Assalamu alaikum. Qadamjay medianın görmandары. Salam бербейсиңерби? Assalamu alaikum. Ол жак карап. Бүгүн сиздерге Qadamjay шаарындагы артыбыздагы сонун турган аллеяны бир катар көргөзүп кетебиз. Бүгүнкү күндө биздин операторубуз, мындашы жигиттердин достору Адилетке да рахмат. Аны видеонун аягында көрсөтөбүз. Адилет. Ничо, даярсыңбы Адилет? Коз аллеябызды көргөзөбүзбү? Көргөзөбүзбү жигиттер? Кеттик анда эмесе биз менен чогуу жүрүңүздөр. Кеттик. Элегибиз желбиреп 30 сотиктен 2 жер сатылат экен. Документтери бүт бардыгы жайында. Qadamjay району Ак-Турпак айыл аймагы Жаштылек айылынын арканы билесиздер, аркадан бир аз эле жүргөндө 5 мүнөт ичкетте теп-тегиз жер мына караңыздар, суунун башы ошол үйдөн башталып, бул жагы болсо жакындап көрсөтөйүн, ошол агыл бүткөн жер, мына кырын көрдүңүздөр, кырындай бүткөн жер. Ошол жерде болсо мына караңыздар, гиляс бак, граница болсо аз көрсөтөйүн. Мына ушул гилястын кыры ошол бетон бүткөн жерден, мына бетон дубал бүткөн жерден ошондо мына гилястар кетет экен, эки адам эки бөлүп алсачы. Бул жагы дагы өзүнчө сатылат. 3 миллион сом баасы кеми бар. Бул жагыда дагы мына бетон дубал куюлган багын. Нар жакта ошол теректерден башталат. Мына теп-тегиз жер, мына теректерденчи 3 миллион сом кеми бар. Төмөндөгү номерлерге чалып алып коюңуздар, жер издегендер мына сонун жардамы. Кызыл китеби бар, документтер бүт бар жайында, талаш тартыштай эмес. Мына аластар үй салып жашай бересиздер, мына бетон коюп коюптур. Чалыңыздар. Бага. Деп. Бага тепсең? Sizge de. Бага тебе бердиң. Мына. Мына караңыздар. Мындай сонун буршаткалар коюлуптур. Бул жагы нар жака жумуштар бүт элек, мындай осветителдер, осветитель дейм да, освещение кыргызчасы. Кыргызча эле сүйлөгөнчө кыйналбай. Лампалар коюлуптур, акелерибиз иштеп атат. Энди бисмиллахиррахманиррахим. Кеттик Адилет бул жака. Мына кыздар да теннис ойноп атат экен. Ай, молодец. Мына карасаңыздар. Эң биринчи мына жерлер камералар коюлду. Ал жагына дагы, бул жагына дагы караңыздар. Тартып атасың, главный запись кеттиби Адилет? Запись бассын. Бул жак үкөларым менен бүгүн кыдырып басып баратабыз. Мындай нерселер коюлду, капкара асфальт болуп. Мына жерге келесиздер дагы сонун болуп отуруп, бойдоктор баягы жакшы көргөн кызыңар менен, девушкаларыңар менен келип ушул жерде баягындай сейилдеп. Эң негизгиси сиздерге айтып кетейин, ушул жаштарга көбүрөөк пакеттерди таштамай жок, көрдүңүздөр. Сонун кылып оңдоп жатат. Мына атайын таштанды таштоочу идиш кылып койгон. Ушул видеону сактап калыңыздар, балдарыңыздарга айтыңыздар. Макулбу? Үкем, силер да таштабагыла. Кеттиген жүрүңүздөр. Ошол жака басайлычы. Таза эми бул жерде фотосессиялар, фотозоналар кое бересиздер эми. Акелериме рахмат, мына ассаламу алейкум, иштер илгери болсун. Мына акелерим көрсөтүп койсоң болот, мына жакшы мээнет кылып ушул жерге салым кошуп, өз колдору менен кооздоп. Караңыздар, болот экен го. 20 жыл алдың ушуну оңдош керек эле, 30 жыл алдың оңдош керек эле. Мейли эми баягы орустардын жакшы сөзү бар го. Лучше поздно, чем никогда деп коет го. Билесиңерби? Ошого деген мынакей окшош сонун столдор. Эң негизгиси запись кетти Адилет. Мынау жерлерди эттиаттаңыздар. Жаштар, айрыкча жаштар ушунча мээнетти сындырып, бузуп, бачактап, мынау сөзсүз эртең мынау ак шариктерди таштар менен уруп, андай кылбаңыздар, камералар орнотулган. Эми бул бантиктер мындай коюлганын себеби, Адилет, кеттик тезирээк баса беребиз. Мына жерден акырын өтөбүз, негизи толук бүт элек болсо да сиздерге көрсөтүп кетебиз. Мына көрдүңүздөрбү, уже фотосессиялар башталды, съемкаларыбыз башталды. Эртең буюрса, негизи буга чейин той тартып иштеп жүргөнбүз. Келин күйөөлөрдү да бүт барды ушул жерге алып келебиз мына. Мамлекетибиз бизге бесплатный wedding garden ачып бериптир мына. Карасаңыздар, ушул жерде ушул видеону көргөн жаштар бир убакыттар ушул жерде жүрүп, болочок келинчегиңер менен жүрүп съемка тартканыңарда ушул видеону менин сөзүм эстейсиңер. Кеттик батыраак. Адилет. Мына бул жакты көрсөтсөң болот. Мына жигиттер уже краш болуп сүрөттөргө түшүп баштады. Бул жерде фастфудтар менимче. Ушул жака бурулайлы Адилет. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар?
Так. Ассалаумалейкум. Кандай? Мезатта жакшыбы? Канчанчы классыңар? 11. 11 класс, а? Кайсы мектепте окуйсуңар? Айтматов. Айтматовда. Сен атың ким? Даниэль. Даниэль, а? Арсен. Арсен. 11 класс, а? Aa. Айтматов мектебинин окуучулары. Шаар жөнүндө, ушул жер жөнүндө кыскача кандай ой пикир айтып кете аласыз? Арсен мырза. Жакшы. Жакшыбы? Жакшы. Кандай? Жакшы эле болду. Тагын Негизи силерге жактыбы? негизи жакты. Өтө сонун жаңылык Сонун ба? жакшы жаңылык. Күткөн эмеспиз мына. Сен эмессиңер, а? Күткөн эмеспиз. Энди Жакшы, жаштарга жакшы. кандай үлгү айтып кетесиңер? Тазалыкты сактап, Тазалык сактап, газондорго депсебей, немелерде жүрүп, сындырбай. сындырбай немелерди. Асылбай немелерди темелерге. Сиз ким дедиңиз атыңыз? Арсен. Арсен мырза. Сиз кандай сөздөр айтып кетесиз? Мен досума кошулам мында. Эң негизгиси Тазалыкты ушаш керек. мээнетти баалап дегенде, шаарыбызды көркүн ачып, макул ийгилик Байлага. окууларда, Бул жигиттерибиз футболист, волейболист болот. Сөзгө жок, сөзгө өзү мен эле бармын. Булар только физический жактан өздөрүн көргөзөт. Кеттик анда эмесе, жүрүңүздөр. Мейли жигиттер, ийгилик. Могул жерди караңыздар. Мен мурун мындай жерлерде Ош шаарында, ошондой эле Адилет жакшы эле болто съемка. Буттарым чыгып кетпейт абы. Ош шаарында ошондой эле көбүнчө Москвада жүргөнбүз, убагында мусафирчиликтачы. Ошондо жерлерде гана көрөт элек. Мына жерде мынакей, бул жакта оператор бул жак көргөзүп койгон. Адилет. Мына үйлөр жашайт мыякта адамдар. Мына ушул жашак, ушул жерде адамдар жашайт, ошол адамдар ушул жерге келип, мынакей ойноп атат. Мындай кылып этияптап, эң негизгиси сындырбай туугандар, балдарыңыздарды карап, мына жерде азыр акем дагы үйрөтүп атат. Тазалыкты сактап дегенде мына карасаңыздар, мына мээнетти. Сөзсүз анан кийин 1-2 айдан кийин бир жолу пачагын чыгарып бузуп, чалып кетип койбой. Мына сонун турниктер, эмелер бүт бардыгы бар экен. Мейлеке биз кайттык. Мына ошентип сиздерге бир аз болсо да көргөздүк. Ал нар жагында дагы иш-чаралары жүрүп жатат. Бул жер эртең бүтсө, мунулар жанса, дагы бир официальный ачылышы да сиздерге сонун кылып бантиктер кескенде көргөзүп кетебиз. Ага чейин мына сонун болуптур. Рахмат ака. Вообще четкий мээнетиңиздерге. Урматтуу көрөрмандар, бул чыгарылышыбыз дагы сиздерге жагат деп ойлоймун. Биз азыр Кадамжай районунун Баяман базарындабыз, Эмпа заправканын жанында. Ушул заправканын жанында чайхана Инжир деген чайхананы биз сунуштап кетебиз сиздерге. 24 саат иштейт. Тамактары өтө сонун. Мына акелерибиз курсактык кампайтып койгузуп чыкты. Өзүбүздүн улуттук тамактар жасалат. Өтө даамдуу. Бир келген адам сөзсүз шеригини, досторун чакырып келет бул жерге. Жүрүңүздөр, анда эмесе мен сиздерге ишкетти дагы тартып көргөзүп кетейин.